А. Эме, видеого. Мына тартып атам, тагып бериңиз. А, эжеке, тагып бериңиз, болом. Ким сүйлөйт экен? Кармап турбайсыңар, эй. Мен Жайыл ата коомунун аялдар канатынын төрайымы болом, Аксакулова Бекмуш Согомбековна. Мен бүгүн ушу Жайыл районунун даңкын чыгарган, Кара Балта шаарынын даңкын чыгарган Шайыр апалардын бүгүнкү аткарган байрамдык ырларын угуп, абдан толкунданып, ыраазы болуп отурам. Асылдат Нуру коомдук бирикмесинин мынакей төш белгиси бар, «Сахна жылдызы» деген. Алар келе албай калып, эне тапшырып койгула деп аманат кылды эле. Уруксат болсо, эне насааты айымдар тобунун жетекчиси Айманбетова Захирахан Исакулованын «Сахна жылдызы» деген төш белги менен сыйлап коюуга уруксат этиңиз. Ура, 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 ура! Жаңы жылдык эме болуп аткан белек болуп. Жана ошондой эле Темиржан айымдар тобунун ардак грамотасы менен Кара Балта шаарынын эне насааты этно фольклордук тобунун жетекчиси Айманбетова Захирахан Исакуловна Кыргыз Республикасынын маданият тармагына кошкон аз эмгеги үчүн сыйланат. Маданият күнүнө карата жасалган грамота эле. Молодец. Куттуктайбыз. Куттуктайбыз. Кое туруңуздар, кое туруңуздар, эжелер. Шакер эже, кое туруңуздар, кое туруңуздар. Сүйлөй бериңиз, сүйлөй бериңиз. Темиржан эне аялдар канатынын ардак грамотасы менен Жайыл айымдары этно фольклордук тобунун жетекчиси Момуналиева Шарбүбү Жумалиевна Кыргыз Республикасынын маданият тармагына көп жылдан бери сиңирген ак эмгеги үчүн сыйланат. Куттуу болсун, куттуу болсун. Кут болсун, кут болсун. Эми сүрөткө түшөрсөң.